Саламатсыңарбы, балдар! Кутмандуу күнүңөр менен! Бүгүнкү математика сабагынан текшерүү иши алынат. Бүгүнкү сабакта мисал маселелерди иштөө менен алган билимиңерди текшересиңер, ой жүгүртүүңөр өсөт, өз алдынча иштөөгө көнүгөсүңөр жана да таза жазып, таза иштөө менен тазалыкка тарбияланасыңар. Бүгүнкү сабагыбыздын алтын эрежеси: таза, сулуу жазгыла, балдар. Туура, так эсептешибиз керек. Маанайыбыз дайым ачык болсун. Дептерибизди, ручка, карандаш, сызгыч баардыгын даярдап алып, дептерди ачып, числону жазып, биринчи тапшырманы аткарабыз. Муундары 3 сантиметр, 4 сантиметр, 5 сантиметр болгон сынык сызык чийип, анын узундугун тап. Ошонун эле астына муундары 3 сантиметр, 4 сантиметр жана 5 сантиметр болгон туюк сынык сызык чийип, анын узундугун табабыз. Азаматсыңар, балдар! Кийинки тапшырманы аткаруу үчүн санга нолду жана бирди кошуунун эрежелерин эсибизге түшүрөбүз, балдар. Каалаган санга нолду кошсок, кошкон сан өзү келип чыгат. Ал эми каалаган санга бирди кошсок, өзүнөн кийинки сан келип чыгат. Берилген тоюнтмаларды үч мамчага бөлүп жазабыз, балдар. Ортосунан төрттөн клетка калтырууну унутпагыла, туура эсептеп, таза жазгыла. Бул тапшырмада барабардык жана барабарсыздык түзөбүз. Бул жерде берилген 3 жана 4 сандары салыштырылыптыр. 3 кичине 4төн. Силер 2, 5, 9, 8 жана 6 сандарынын жардамы менен барабардык жана барабарсыздык түзүп көргүлө. Эми кийинки тапшырмага өтөлү, балдар. Суроо белгиси турган жерге кошуу, кемитүү белгилерин коюп, тоюнтма түзүп, айырма сумманы эсептесеңер болот. Кааласаңар, чоң, кичине же барабар белгилерин коюп, барабардык жана барабарсыздык түзгүлө. Сүрөт боюнча тоюнтма түзүп эсептейбиз. Сүрөттөрдүн жардамы менен тоюнтма түзүп, сумманы эсептеп чыгабыз. Бул жерде берилген жер жемиштерди клеткалардын жардамы менен тартканга аракет кылгыла. Бирден сап тартабыз, тартып бүткөндөн кийин боёйбуз. Калып калган сандарды таап, ирети менен толуктап жазып чыккыла. Кийинки тапшырмага өтсөк, балдар. 5 менен 4түн суммасы 9га барабар. А 5 менен 4түн айырмасы эмнеге барабар? Бул жерде кирпи ташып бара жаткан жер жемиштерди канча топко бөлсө болот, балдар? Жемиштерди топторго бөлүп тартып көргүлө. Эми сүрөт боюнча оозеки маселе түзүп чыгарабыз. Бүгүнкү тапшырмалар өтө деле оор болгон жок, ошондуктан баардыгыңар толук аткардыңар деп ишенем, балдар. Үйгө тапшырма. 2ден 9га чейин кошуунун жадыбалын толук жаттайбыз. Көңүл бурганыңар үчүн ыраазычылык билдирем. Көрүшкөнчө саламатта болгула.